Кыргызстанга келгениме бир 8 ай болуп калды. Үйдөн жөнөп кайда келдиңер? Үйдөн жөнөп Каш Көз келдик. Каш Көздөн эртеси Ленгар келдик. Анан Кабыл келип, 25 күн монда калдык. Анан паспортторду, визаны алып анан Дубай келдик. Дубайдан анан Бишкек. Анан эми негизи пулуң барбы бир үй салып алышка? 27 сомум калды. 27 сом коюп. Макул, анда мен келейин эмки да. Туристтер көп болуп атпайбы, азыр жетишпей атам өзүм эле ары бери чуркап эле жетишпей Базарга атам. алып келсеңиз, булар кетип калат. Качан кеткен десиңер го? 10 күндөн кийин. Анан элиңер айтат да, тияктагылар: «Ии, келдиңерби сары?» А, дейт. Шылдыңдап күлөт да. Ооба, бизди памырлыкка шылдың болобуз, Кыргызстан башка мамлекеттерге алып келип, жер берип коем дебедиң беле, кайра кетишти го дейт ошо. Кыз памятный салабыз. Кийиктеги манды дүйсөк деп атам. Кыргызстанга кирген менен, бирок тиешеси жок экен э согуш. Тиешеси жок. Биз азыр эми немен, мындайча айтканда, автоматтын тобушун угат элекпиз. Жашообуз негизи мал менен эле жашап келе беребиз. Бизде акча менен санабайбыз. Булар ким экен? Түшүнбөдүм, каяктан келдиңиздер? Силер Биз бош болгондо эч жака жыргадыңарбы зоопарктай болуп эле, э? Биздин жашоого Мисалы, мен билбейм. Биздин жашоого туура келбей жатат ал. Жок, эмне үчүн сенин жашооңо туура келбей атат? Сен башка планетада жашайсың. Ошондой болуп атат, планетабыз биздики башка да. Эмне окуп жатасыз, э? Окуп жатасыз? Журтка кеттим мен ошо. Памырдын курутубу. Анан кимдики?